Assalomu alaykum. Amansizlarmi? Hurmatli Tezqavar kanalining ko'ruvchilari, qadrman xaloyiq jurt, salomatsizlarmi? Qutmandu kuningizlar bilan. Oshqo Turkiyaning Rossiyaning eng sapatli kreslolari kirib keldi. Endi sizlar izlagan kreslolarni Oshton Megapolis qurilish materiallar gipermarketidan topasizlar. Bugacha biz Bishkek shahridan Visna savdo borborining 3-чи қабатынан сіздерге тартып көрсөткөн элек кресло, кейжи кресло борборун. Мана ошол кресло борбордун Оштогу филиалы дал ушул жерге ачылды. Анда мына ушул чыгарылыш таягына чейин көрүңүздөр, Мегаполис соода борбору кайсы жерде жайгашкан? Мен сиздерге дарегин түшүндүрүп коёюн. Мына ке Мегаполис курулуш материалдар гипермаркети бул Ошто жайгашкан. Оштогу Объездная трассанын боюнда. Мына бул жакты бурулуп караңыздар. Ошту түндүк батыштан айланып өткөн Объездная трасса. Ушуну менен түптүз барсаңыздар Кулатов кичи районуна Барсбек айлампасына кирип барасыздар. Ал эми сол тарабы аэропорт жагы болуп калат же Горгайы жагы. Ал жактан келе жатканда оң тарапта жайгашкан дал ушул Мегаполис гипермаркетине келе бересиздер. Экинчи кабатка чыгасыздар. Мен азыр Мегаполистин экинчи кабатына чыктым. Эскалатордон же лифттен экинчи кабатка чыгасыздар. Бул жакта туш кагаз саткан, кафель саткан, керама гранит саткан, люстра саткан магазиндердин катарында мына төрдө турат кресло кейжи дүкөнү. Келиңиздер, эми креслолорду ушул жерден тандайбыз. Өткөндө Бишкектен көрсөтүп берген эле Эдил мырза эми Ошко дагы келип калыптыр. Келиңиздер, ата. Эдил мырза, ассалому алейкум. Саламатсыздарбы, жакшы келип калдыңыз. Денсаулык иштери жакшыбы? Шүгүр, рахмат. Куш келипсиздер. Жамаат иштеп атабы? Жамаат иштеп атат. Ошко кирип келдиңиздер. Ошко да келип келдик. Жакшы. Өтө сонун. Жалалабадта да сатылып аткан, э? Жалалабадта да сатылып атат. Кыргызстан боюнча биздин жарандарыбызды бардыгын Туркиянын менминдеген массаж компаниясынын креслосу менен камсыздайын деп ушундай мээнеттин артындабыз бүгүнкү күндө. Креслолордо баарыбызды чалгалатасыз го эми, э? Буюрса. Эдил мырза. Буюрса. Массаж компаниясы бул Туркиянын эң сапаттуу креслолорун чыгарган, мындай дүйнөлүк брендке айланган компания. Эң туура. Биз өзүбүздүн сапарыбызда Стамбулга барып, массаж компаниясынан мурун ондогон фирмаларды кыдырып көрдүк, фабрикаларын. Бирок ошолордун арасында эң мыкты деңгээлде чыгарган массаж компания экен, башка Европага дагы, Аравияга дагы, кыскасы дүйнөлүк брендте эң алдыңкы компаниялар экен. Ошолор менен дилерствону түзүп келдик буюрса. Кыргыз элине дагы ошол массаж компаниясынын креслоларында отурсун деп аракет кылып атабыз буюрса. Өтө сонун креслолору. Өтө сонун. Эске салайын, урматтуу биздин көрүүчүлөр, кадырман калайык журт. Негизи кресло кейчи дүкөнүн бул маркетти биз экинчи жолу тартып жатабыз. Эконом класстан бизнес класска чейин. Жетекчилик класска чейин бүт креслолорду тапсаңыздар болот. Шефтерге, депутаттарга, министрлерге, шаардык ишканалардын жетекчилерине, бизнесмендерге, кызматкерлерге, банк кызматкерлери, компьютерный клуб болобу, не болсо кандай компания болбосун, баардыгына кресло табылат. Анда чекеде массажден баштап тартып көрсөтө берели. Ооба, сөз. Кайсыдан баштайбыз? Азыр бизде ошо биздин эң алдыңкы креслоларыбыздан баштайлы. Өткөндө Бишкекте көрсөткөн эң зор креслолор, а? Охо, пай. Президент деген наамдагы креслоларыбыз ушундай 4-5 түстө бар. Азыр 3 түсүн койдук бул жерге. Президент деген кресло. Бул жерде 3 түсү бар экен, а? Жашыл, бордовый, анан кара. Өтө сонун. Бул креслого түрк мастерлеринин көбүнчө 80% кол менен эме кылынган, жасалынган. Кол менен мээримин төккөн деген. Мээримин төккөн. Мына аларга чейин бүт баарын кагып жасап чыгып. Кол менен кагып, гүлдөрүн чыгарып. Ручное изделие деп коёб, ошондой. Жакшы. Өзгөчөлүгү. Бул президент креслосу канча турат баасы? Бул креслолор 1000 доллардан турат. Эгер сиздин подписчиктериңиз биздин подписчиктерге келген болсо, сиздин атыңыздан келген болсо 10% скидка кылып беребиз буларга. Эркекче. Эркекче. Сонун. Келишип алдык. Биздин атыбыздан келесиздер, 10% арзандатуу биздин урматыбызга бар экен. Аябай жакшы. Келип эми ала бересиздер. Бул эмне деген кресло? Бул Адмирал деген креслобуз. Адмирал. Бунун дагы 4 түсү бар. Кара түстө, ак түстө,
Gürün tüstü, jana uşul tüstü. Sürü var. Sürü var. Jakşı eken. Öte jakşı, bası kanca turat? Bular da 1000 dolardı. 1000 dolardan turat. Üstündögü janağı banktarga köp мындай брендовый компанияларга кете турган. А, брендовый компанияларга атайын өздөрүнө ылайыкташтырып, ар түрсүнөн алып келип койдук. Мисалы, мына биринчи турган бизде элге таанымал Optima банкка ылайыкташылган кресло. Кызыл түстө. Кызыл түстө. Ошо. Бул уже бул розовый, а? Бул розовый, бул Ошкага Ошкага туура келет. Бул дагы бир башка компания. Билайнга алса болот. Билайнга алса болот. Бул жашыл көп. Бул болсо көп. Мегакомго алса болот. Кыскасы бизде чоң объемда заказ берем деген болсо, келип туруп эле ушуларды тандап туруп, жол болсо бизде каталогубуз бар атайын. Каталогтон тандап туруп эле буйрутма берсе, биз бир айдын ичинде өздөрүнүн айткан адресине жеткирип бересиз. Документально бардыгын, ККМ аппаратын чеги менен, накладной менен бардыгы менен жеткизип беребиз. Бул ушу массаждын эмесиби? Массаж компаниянын бунун каталогу. Бул дилерский каталог деп коет, биз алып келгенбиз. Бул ушул сүрөттө көрүп турган немелердин бардыгын ушул өзүңүздүн кабинетиңизге кылсаңыз болот. Буйрутма берсеңиз, алып барып, жайгаштырып, установка кылып бересиз. Анда бизнесмендер ушу баягы бизнес кабинетинде жетекчилик өзүнүн кабинеттерине могу стол, стул, тумба, журналдын столик бүт комплект жасап, алдырып бере аласызбы массаждан? Сөзсүз, сөзсүз. Ошол буйрутма берсе эле биз алдырып, кабинетине чейин алып барып, установка кылып бересиз. Жада калса мындан да сүрөтүнөн бери дизайнерский немелеринен бери услугаларын көрсөтөбүз. Охо. Ошого окшогон немелерди. Мына. Мына ушуга татыктуу дагы жетекчилер көп турганар. Анан дагы айта кете турган нерсе, атакул аке, бизде массаж компаниясынын мына эң акырындагы эмеси кинотеатрларга, мындай кинотеатрларга, анан аэропортторго күтүү отургучтарындагы залажы дайныга. Алып келдирип бере аласыз. Алып келдирип беребиз. Мына театрларга, драм театрларга, кинозалдарга жакшы кетет экен. Турциянын эң мыкты сапаттагы креслолорун алып келип образецтер бул жерде турат. Каталогко карап дагы буйрутма берсеңиздер болот. Негизи любой эле брендтик компаниялардын өзүнүн сайттары болот. Ошол сайттарынан дагы кааласаңыздар интернет бар жерде карасаңыздар боло берет. Мына ал креслолор тууралуу айтып бериңизчи, Эдил мырза. Так, бул креслобуз Гуанжонун өндүрүшүндөгү кресло. Гуанжо. Гуанжо. Ассортимент бар. Ассортимент бар. Бизде ошол Турциянын, Гуанжонун, Россиянын креслолору в основном. Бул кресло руководительдерге. Бул жумшакпы? Жумшак, удобный. Анан отурганда ушундай комфортный качалкасы менен өзгөчөлүгү. Так, мынал жерде ручкасы бар, сол жакта тартып туруп эле качалкасы кетет автоматически. Анан качалкасы өтө жумшак болсо, эгер отурган адамдын веси оор болгон болсо, мынал жерде регулировкасы бар. Регулировкасынан катырып койсо болот мына. Катырып койсо болот. Катырып койсо бир аз жесткирээк болот. Адам өзүнүн весине жараша регулировка кылып алса болот. Астынан эле? Канча турат ушул баасы? Бул 25 000 турат. 25 000. Алдыда айткандай эле подписчиктериңиз келсе 10% скидкасы менен 10% ошо 2,5 000 сом скидка кылып беребиз. Булчу? Так, бул массаж компаниясынын креслосу. Булардын баасы 25 000 сом булардыкы дагы. Булчу? Бул да 25 000 сом. 25 000 сом. Турцияныкы. Жакшы. Мына креслолору да жакшы эле, бул азыр эми жаңы дизайнерский жаңы модельдеги өтө удобный, ошо массажчынын эң Европада катуу хит болуп аткан креслолорунун бири. Ошол эле башка түсү экен э? Ошол эле. Ошол эле башка түсү бар. Ошол эле башка түсү. Бул деле ошого окшоп кетет экен. Бул ошонун эле бир квадратный варианты. Бул дизайнерский немелерге ушундай буйрутма берсе алып келип беребиз. Дизайнер менен заниматься эткен компаниялар бар да биз бул учурда. Строительный компанияларга дизайнерский услуга көрсөткөндөргө ушундай көбүнчө ушундай креслоларды буйрутма берип атышат. Аларга да алып келип беребиз буюрса. Ар түстө. Ар түстө. Жакшы. Бул жашыл креслочу? Бул жашыл кресло массаж компанияныкы. Мунун баасы 35 000 сом. Таза дарактан жасалган натуральный дерево, жыгачтан. Өтө сапаты мыкты. Буларга 2 жылдык кепилдиги бар. 2 жыл. 2 жыл кепилдик беребиз буга. Мына бул да массаж. Бул да массаж. Массаж. Бизде в основном ошо массажчы. Массаж. Көбүнчө массажчынын немелери. Жакшы. Мына бул баягы эле депутаттар отуруп жүргөн кресло экен. Буга да өткөндө Бишкекте отуруп көрдүк. Жогорку кеңештин депутаттары ушунда отурушат да. Кудду ушундай эле кресло э? Мына бул да жакшы экен көрүнүшү. Мына жерлери мындай аябай жакшы дизайны чыгарылып, мындай баягы жумшак кожалары дагы ушул жерге капталган. Капталыптыр да. Абдан жакшы. Мына үстүндө дагы креслолор бар экен, үстүңкү катардагыларды дагы карап кое бере эле.
Bunalardan can patlokönlükleri ıldığıga düşüp çıga ola? Bular 4 balajayında ıldığıga öydüğü regulировка болот. Эгер столго келип мындай кирип отурат да көнчү адамдар, ошол үстүнө тийип кала турган болсо, ылдыйга регулировка кылып туруп, ылдый чүрүп туруп отурса болот. Андан сырткары бунун арты чалкалап до конца жатат. Ошондой механизмдеги креса булар. Булардын баасы 11 000 сомдон, булар Onyx Lux деген Гуанчжоудан келет. Биз текшерилген заводдордон өзүбүз алабыз. Биринчи кардарларга сатардан мурда Гуанчжоудан 2-дөн 3-дөн буйрутма берип, келген кресанын сапатын көрүп туруп, эгер биздин немеге туура келсе, анан сатабыз. Onyx Lux. Onyx Lux. Жакшы. Бул катарда дагы ассортименттер көп экен. Караңыздар. Эми карап, кимге кайсынысы туура келип, карап тандап ала берсе болот. О! Өткөндө көрсөттүк эле, элдин баары жабышып баштады. Ооба. Э, жакшы нерсени көрсөттүңгү дейт. Мага да телефон чалыштан чамча. Мына. Биздин эмне деп аталат эле бул? Тихас деген кресабыз. Тихас. Биздин кыргыз эл жатканын жакшы көрөт экен да. Анан ушул жаткан кресаны көрсөттүк эле. Ооба. Техас. Азыр буга суроо талап көбөйдү. Суроо талап көбөйдү. Сет продаж бул кресабыз. Жумушта албетте чарчайсыздар, нерв чарчайт, көз чарчайт. Кээде 10-15 мүнөт кичине жата калып, куш уйку кыла койгон жакшы. Сонун. Эгер жетекчилик уруксат берсе. Туурабы? Ден соолук да керек да. Жакшы экен да. А так бүткөндөн кийин кайра муну ичкерисине астына киргизип туруп, анан биягына ручкасын улуйга алабыз. Мындан жакта экен. Мында туура автоматик өзү турат. Рабочий положенияга келет. Жатканда кайра ошол эле ручкасын басып туруп, артына чалкалсаңыздар өзү жатат автоматически. Бир аз эс алгандан кийин кайра өзүндө кылып тургузасыздар дагы. Анан эс алгандай болуп туруп сразу ишти улатып бересиздер. Техас деген кресабыз достор, булар 15 000 сомдон, доставка бизде бекер достор. Мунун түстөрү эле кара болобу? Ак түстө анан кара түстө бар. Ак кара. Ак түс дегенде ошол мына кол койгуч пластиктери ак болот, сеткалары ушундай эле кара болот. Ушундай эле болот. Мына бул оң жактагы катардагыларчы. Булар Турциянын массаж компаниясыныкы. Булар Бул да массажбы? Массаж. Булардын отургучу эко кожодон капталган. Анан булардын сиденьясы көп кресаларда Гуанчжоу, мисалы Китайлардын кресаларында 5 жыл 10 жыл отургандан кийин отургучу мындан да жукарып кетет да. Отурат тең. Булардыкы башкача бир составда жасайт экен. Губка эле, бирок башкача качествода. Булар 10 жылга чейин отурбайт. Массаж компаниянын бренди мына. Көрүп турасыздарбы? Массаж. Өттү, сапаты мыкты буларды биз өзүбүз. Канча турат ушулар? Булар азыр 18 000 сомдон сатып атабыз. 18 000 сомдон. Бирок мына көрүнүшү аябай жакшы экен. Аркасы, спинкасы бийик. Анан мына жерин караңыздар, мына ортопед жүрөт экен да. Ооба, белди кармай турган атайын деталь бар. Жакшы, креслолордун түрлөрү. Муно кресага дагы бир көңүл бөлүп буруп койсоң болот. Муно креса Monarch деген кресабыз. Сапаты хай-тек дизайнда. Анан бунун өзгөчөлүгү бунуку арты көп кресалардыкы механизм качалкада. Бул кресаныкы кандай? Откидная спинка мындан да жатат. Анан өзүңүз турганда автоматически белиңиздин артынан өзү тура берет. Мягкий качалкасы бар ушундай. Кен турунчу, бүтө отуруп турай, көрөйүнчү. Жакшы. Анан офисиндагы көркүн ачып, ушундай бир башкача дизайндагы өтө хай-тек дизайндагы кресабыз бул. Зор экен. Жана машинанын сиденьясын диагын мындай көтөрүп туруп анан түшүрсөң түшөт. Кайра турууга болот го. Турганда баягын көтөрсөң өзү белди эрчип турат го. Канча турат бул? Бул 16 000 сом, шаардын ичинде доставкасы бекер. Жакшы. Доставка демекчи, Ошто шаардын ичинде доставка акысыз, а? Акысыз. Акысыз. О, Карасуу Кызылкай болуп кетсечи? Баткенгечи? Карасууга кеткен стоянкага чейин акысыз доставка кылып беребиз. Анан ошол жерде Карасууга кеткен байкелер менен сүйлөшүп туруп, такси стоянкадагы. Анан ошол жерде баалашабыз. Кардар менен кошулуп, алар разы болгон бир сенанын неме болуп туруп, келишебиз. Келишебиз. Жакшы. Бул жакта дагы жанагы директор келгенде, директордун конокторуна, анан бул жанагы конференциялык залдарга да кетет, а булар? Конференциялыкка кетет. Ошол сиз айткан директордун конокторуна коюла турган. Канчадан ушулар? Канча сомдон канча сомго чейин? Так, булар 8 000 сомдон эко кожодон капталгандары. Булар 7 000 сомдон, булар 7,5 000 сомдон. 7-7,5 8 000 сомдон экен да. Мунолор да бар экен го, аябай. Булар аябай шикарный го мунолор. Булар 18 000 сомдон булар. Жумшак экен да. Отурганда ошол немеси калың да немелери. Жумшак өзүнчө бир комфорт сазалайт деп турат. Кайсы бир меймангананын конференциялынан көрдүм эле ушундайды. Аябай жакшы экен. Жакшы.
Bular жанагы компьютерный клубтарга кетет, да? Компьютерный клубтарга. Бул үйгө азыркы учурда блогерлер катып алат, ошо блогерлер көп алып атат буну, игровой кресло. А бул сиз айткандай компьютерный клубга. Компьютерный клубга прочный болуш үчүн ошо буттардын ролиги эмес, темирден кылып атайын буйрутма бергенбиз. Азыркы учурда компьютерный клуб ачкандар бизден буйрутма берип атат. Ушундан көбүрөөк алышат. Ушундан көбүрөөк алышат. Канча сом менен, канча сомго чейин булар? Булар 18 000 сомдон азыр. 18 000 сомдон. Оптом баада келишебиз буюрса. Белый жемчуг ко? Белый жемчуг. Булар азыр как раз булар акция менен 8,5 миңден берилип атат. 8,5 миң. Мындайча айтканда 100 доллар экен да. Биз ошко ачылганыбызга карата ушуларды акцияга кетирдик. 15 000 сомдук кресаны 8,5 миң сомдон алып кеткиле деп Оштук тургундарга, туугандарга ушундай бир жарыялайын деп атабыз да. Акция кылдыңыз да. Акция кылдык. Абдан жакшы. Ак креслолор экен. Жалаң агы эле? Ак кара. Муну каралар да модель эко бирдей эле. Ак кара. Жакшы. Бул катарда да ошо ушул эле модельдеги креслолор экен. Келип жетишип калсаңыздар болот мына. Количествосу көп буюрса. Келип отуруп байкап кетсеңиздер болот. А мынаулар жанагы персоналдарга көбүнчө. Персоналга. Буну көбүнчө бизде мегакомго окшогон ушуга окшогон персоналдарга, операторлорго ушуну алып атышат. Бунун бизде дагы жумушта кызматкерлерибизге Тескавар медиа компаниясында ушундай кресло койгонбуз. Анткени аркасы мына белди кармайт экен. Ортопед деп жүрөт экен бул. Көрүнүшү да жакшы экен. Анан арты мындан да овальный болуп туруп, адам чалкаганда ошо белдин формасын кармайт да. Кармайт экен. Анан бунун дагы бир өзгөчөлүгү мындай оң жакта ручкасын алганда бул да качаться этет. Ушундай экен. Сонун качаться этет. Сонун. Анан аркасы сетка болгон үчүн бул мисалы жай мезгилинде белди тердетпейт да, ушул жагы жакшы. Сонун, эң туура. Кызматкерлерге канчалык жакшы шарт түзүп, алардын баягы жумуш ордуна жакшы көңүл бурсаң, алар дагы жумушуна ошончолук жакшы көңүл бурат да. Бул жакта креслолорчу, баягы үстүндө турган креслолордон экен мындай. Бул булар ошол сиз айткандай эле менеджерлерге, ошол жумушчуларга бир жакшыраак варианты. Булар жакшыраак вариант да. Эми отургучтары глубинасы широкий, глубже широкий да. Кыскасы ассортимент бар. Ассортимент бардыгы бар. Бизде ошол 5000 баштап ошол 1000 долларга чейин баалар. Баалар бар. Мыналар да жакшы экен э? Булар да жакшы. Буларды да жакында акцияга кетирейин деп жатабыз. Буларды ошол подростковый анан аял кишилердики бул. Бул чоң вестеги адамдарды көтөрбөйт. Бул 70 килограммга чейинки адамдардын эмеси. Көтөрөт. Көтөрөт бул. Жакшы. Мына баягы түркүн түстөрү бар экен бул жерде. Бул түсү, бул түсү, нарк түсү, андан нарк түсү, кара түсү дегендей бардыгы бар экен. Бизде азыр бул жерде турган ассортимент бир 50%. Буюрса азыр таможняга келип калды. Ал жерден да чыгарып жакында дагы бир көбүрөөк ассортимент көбөйтүп анан сиздерди дагы чакырайын деп чечип атабыз уштап. Кудай буюрса. Кудай буюрса. Жаңы креслолор келсе, жаңы коллекциялар, жаңылыктар болсо биз келип тартып сиздерге тартуулап турабыз. Андыктан биз менен чогулуңуздар, мен бир суроого жооп алып алышым керек сизден. Кээ бир адамдар, кээ бир компанияларда креслолорду сиздер ачылганга чейин башка жактан алышкан. Алышкан. Креслолор оңдоого муктаж. Кимдир бирөөгө мына астеле керек. Үстү жагы бар, астеле керек. Кимдир бирөөгө ролик керек. Ремонтко муктаж. Ушул кызматты мындай силер ачсаңар болобу, болбойбу? Ачабыз, ошону азыр пландаштырып жатабыз. Бизге кайрылган адамдардын количествосуна жараша биз ойлонуп көрүп туруп, эгер көбүрөөк адам кайрылган болсо биз ачайын деп чечип атабыз. Өтө сонун болот. Ремонт сөзсүз. Бизден алган болсо деле, башкалардан алган болсо деле биз сиз айтмакчы ушундай буттарын, детальдарын сатууга чыгарып, эгер оңдош керек болгон болсо мастерлерди да коюп оңдоп беребиз буюрса. Өтө жакшы болмок. Анткени көп компанияларда мисалы 10-20 кресло болсо, аны жок дегенде бир 20-30% бири ролиги сынган, бири баягы качаться этилбей калган. Ушул сыяктуу ремонтко муктаж болуп турат да. Балким ошол кызматты сиз киргизсеңиз өзүңүздүн эми ушул тармакта иштегенден кийин. Балким шаар ичинде бир баланы коюп койсоңуз, вызов менен барып оңдоп берип турат. Буюрса. Ролигин ала барат. Башка детальдарын да машинасына салып ала барат. Анан барып кызматын көрсөтөт. Бул сизге сунуш. Болду, сонун сунуш. Ишиңизге ийгилик. Рахмат. Келгениңизге рахмат. Чарчабаңыз. Ишиңизге ийгилик. Эми ушунчалык жакшы креслолорду алгандан кийин иштеңиздер туугандар. Иш менен жумуш менен ийгиликке жетебиз. Аманчылыкта көрүшөлү. Тынч болуңуздар. Салам алейкум.